Баягы бар нерсени айтышыбыз керек. Мындан 4-5 жыл мурда, 3-4 жыл мурда эле мамлекеттин ушундай деңгээлге чыгышына эч ким ишенбейт эле, көзү жетпейт эле. Даже мен өзүм деле Акылбек Жапаровичка, Акылбек Үсөнбеевичке сын айтканмын: 400 миллиардка жеткириш кыйын го, сиз 400 миллиардка жеткирсеңиз, мен сизге ак боз ат мингизем деп айтканмын. Бирок сиз мына сөзүңүздү аткарып, 700 миллиардка жеткирип атасыз. Эми мен ак боз ат мингизсем, бул законго туура келбейт. Бирок аны айтканым, ниетибиз, баардыгыбыздын ниетибиз мамлекеттин өнүгүшүнө кызыктарбыз, урматтуу депутаттар. Ошондуктан мына азыр мен эч нерсе суранбайм. Мына алыскы Чоң Ала районунда бир 200дөй объект, ар түрдүү объектилер курулуп атыптыр. Бир нерсе айтып же претензия айтканга эч эме жок. Ушу мамлекетибиздин өнүгүшү улана берсин, мамлекетибиз тынч болсун, ар дайым ушул мамлекеттин ушундай жакшы жакка өнүгүшү алдына жыла берсин. Рахмат ошол мына кабинет министрдин мүчөлөрүнө, башчысына, президентибизге рахмат. Өнүгүшүңүздөр өнүгүшкө улана берсин. Рахмат сиздерге.